госрезиденцияда болот, Ташиев госрезиденцияда жашайт. Госрезиденцияда бул мамлекеттик үйдө. Аны кимдер жашайт, кимдер жашабайт аны управделами менен мен чечем. Мен уруксат бергенмин. Анткени Ташиевдин коопсуздугу керек. Акыркы убактарда мына кандай иштеп атат, өзүңүздөр деле көрүп атасыздар, эл журт баа берип атат. Анан кийин аны мындай сен мамлекет үчүн жаның каны жаныңды аябай иште, а коопсуздугун көчөдө кала берсин деген мамиле кылсак, анда эртең эч ким иштебей коет мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн.